Туруктуу өнүгүүгө багытталган санариптештирүү Кыргызстанга кулаачын жайган сайын жарандардын мүмкүнчүлүктөрү ыңгайлуу болуп, бир топ турмуштары жеңилдей түштү. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул калктын турмушун жеңилдетүүгө багытталып иш алып барып жаткан мекемелердин бири бул калкты тейлөө кызматтары. Себеп дегенде адам өзүн төрөлгөндөн баштап өмүрүн акырына чейинки бир топ документтерди дал ушул калкты тейлөө борборлорунан ала алышат. Жарандар буга чейин күбөлүктөрдү паспорттарды алуу үчүн бир топ ресурстарын коротуп келсе, эми иштин бардыгы электрондук форматка өтүп, калкты тейлөө борборлорундагы кезек күтүүлөр кыскарып, буга чейин коромжо болгон убакыт үнөмдөлүүдө. Мисалга, жаңы гана иштелип чыккан смартфондогу тиркемеге ылайык QR-код менен үйдөн чыкпай туруп эле паспорт үчүн акыны оңой эле иш ашырууга мүмкүн. Санариптик көндүмдөргө тез көнүп, тиркеменин жардамы менен паспорт жана ID карта алууга келгендердин саны арбыды. Айлап жүргөн күндөр болот да. Мен бүгүнкү күндө келдим, мен тез арада ал алып калдым. Ушу онлайн аркылуу, ушу кагаз аркылуу. Эң бир жакшы эме экен да, тез арада төлөп, мына очередь күтпөй эле. QR код менен смартфон аркылуу төлөмдөрдү аткаруу санариптештирүүнүн алкагында быйыл жүзөгө ашырыла турган иш чаранын бири. Эми жакынкы күндөрү бул жаңы система аймактардагы калкты төлөө борборлорунда дагы иштеп баштайт. Региондор боюнча биз азыр мында Бишкектен түшүрөбүз, баарын тең регион, ар бир регионго жеткиребиз. Это все зависит от того, что население өзү как примет. Эгерде адам баласы телефон менен жакшы иштегенди билсе, ага оңой болот. Бат эле үйрөнгөндө. Үйрөнө албагандарына натайын местолорду ачып койдук, зона особый самообслуживания. Ошол жерден эки оператор туруп үйрөтүп турат, көрсөтүп. Ошентип, азыркы санариптик доордо жарандар каржылык операцияларды өздөрүнүн смартфонунун экранын бир нече жолу басуу менен эле ишке ашыра алышат. Мобилдик тиркемелерди колдонуу мурда Бишкек шаарында гана болсо, азыркы тапта өлкөнүн бардык аймактарында жеткиликтүү. Талас облусундагы сулуулук салонунда иштеген Миргүл көп учурда келген кардарлардын төлөмдөрүн мобилдик тиркеме аркылуу кабыл алат. Айтымында, акыркы учурда көпчүлүк эл накталай акча көтөрбөй, дүкөндө соода кылганда деле, салонго келгенде деле карточканын номерин же онлайн которуп коюу ыкмасын көп талап кылып калышты. Башка карталарга 5% перевод кылса болот. Россиядан да перевод кылышат бизге. Анан самый удобный, потом азыр деген көбү наличка акча көтөрбөй калышпайбы, в основном кошелек эме картадан которушат. Сетевой компанияда да иштейм да, и приходится региондор менен иштешебиз. Ошол жактан дагы товар заказ бергенде мага жөн эле картама которуп коюшат, а я им просто отправляю. Ошол үчүн да удобный да мен үчүн. Единица катары дагы салса болот да, потому что көбү, например, возрасттагы эжелердин карталары жок перевод кылгангачы, алар чыгышат, единица салып коюшат, и мен аны кайра өзүм картама которуп алам да. Мамлекеттик кызмат үчүн акы төлөө, ошондой эле төлөм системасынын каражаттарын ушул тапта электрондук түрдө төлөөгө мүмкүнчүлүк бар. Атайын код аркылуу нактылай эмес төлөм Кыргызстандын аймагындагы мобилдик төлөм тиркемелеринин бардык колдонуучуларын бир системага бириктирүүгө мүмкүндүк берет. Если гражданин желает произвести накталай эмес төлөмдөө үчүн ар кандай ыңгайлуу системаны колдонсо болот. Мисалы, мегапейтти тейлөө абдан ыңгайлуу. Колдонмого кирип керектүү бөлүмдү тандап, мисалы, паспорт даярдоо кызматына акы төлөп, андан ары белгилеп, экранды сканерлөөгө багыттайсыз жана төлөмдү жүргүзөсүз. Оңой жана тез. Ал эми кассага кезекке туруунун кажети жок. 1-июндан тарта кагаз колдонуу токтотулуп, бардык кат алмашуу санариптештирүүгө өттү. Ошондо өлкө боюнча айыл өкмөтүнөн баштап министрликтердин деңгээлине чейинки бардык тепкичтерди алып караганда мамлекеттик мекемелердин 83% толугу менен санариптешти. 1500'den ашык ошондой организациялар, подведомственный организациялар менен бардыгы 1800. Анын ичинде айыл өкмөтү, городской кеңештер, полномочный представительстволор да кирет. Алардын бардыгы дагы толук камда өтүп жатышат бүгүнкү күндө. Ошолордун бардыгын алганда 83% бардыгы өтүштү. Бул 17% бул ошол эле мекемелердин алдындагы подведомственный подразделениялары калды. Азыр алар дагы активдештирилүү, активдүү түрдө ошол системаны толук камда өтүүгө бардык күчтөрүн жумшап жатышат. Экономика министрлиги документ жүгүртүүнүн электрондук системасына биринчилерден болуп пилоттук тартипте кошулган. 2 жылдан бери мекеменин адистери тутумда иштегенди толук өздөштүрүп калышты. Ага чейин министрликтин ичинде гана иштеген. Жаңы тутумдун жакшы жери башка мамлекеттик органдардын дагы кошулганында. Бул системаны эгерде идеалдуу түрдө ишке аштырсак, мамлекетке өтө эле чоң пайдасы тиет. Бул биринчиден убактыбызды үнөмдөйбүз, материалдык жактан да үнөмдөйбүз биз. Биздин министрлик колдойбуз. Азыркы учурда кандай иштейт? Азыркы түрдө деле полностью электронного өтүп кете элекпиз, ошонун алдында турабыз. Биринчи эки түрдө деле келет, электронный түрдө деле келип атат, кат түрүндө деле келип атат.
Документ жүгүртүүнүн электрондук системасын активдүү колдонуп жаткандардын бири Каржы министрлиги. Бул мекемеде дагы 2 жылдан бери ушундай эле жумуш жүрүүдө. Адистердин айтымында система алардын бир топ эле түйшүгүн жеңилдетти. Келген катты көтөрө алып, кабинеттерди кыдырып тараткан, кол койдурат элем деп жетекчинин кабылдамасын кайтарган учурлар жокко чыкканын белгилешет. Документтер баарыңыздар билгендей өтө көп барактуу жана мазмуну чоң документтер болчу. Ал эми ал документтерди карап кайра анын кайтаруу жолун жөнөтүш үчүн биздин кызматкерлердин өтө көп убактысы кетчи. Ал эми азыркы күндө эгер мурун 3-4 күн бул документтерди карап, аларды көбөйтүп, аларды тараткан убактысын биз 1 мүнөттүн ичинде аткарып жатабыз. Аткаруу белгинин маалыматында электрондук документ жүгүртүү учурдагы кагаз керектөөнү 50% кыскартып, өлкө казынасынан жылына 112 миллион сомго жакын каражат үнөмдөлөт. Бул тутумду мамлекеттик органдарга киргизилиши менен документтерди жасалмалап коюу, адам факторлору деген түшүнүктөр жоюлуп, жемкорлукка бөгөт коюлат. Чындыгында убаракерчилик азайып, ыңгайлуулук түзүлүп жатканына жарандар дагы кубанып жатышат. Аябай жакшы болуш керек анда. Келбей эле телефон аркылуу эле төлөп койсом, аябай жакшы. Бир топ эле жеңил болот. Азыр электрондук жака баары эле өтүш керек го дейм ойлойм өзүм. Легче, да, очень хорошо, да, я приветствую. Отлично. Вот так бы сделать, да. Ушул тапта Кыргызстанда калктын санариптик сабатын жогорулатуу, шаар менен айыл тургундарынын жашоо деңгээлин теңдештирүү максатында көптөгөн долбоорлор ишке ашырылууда. Анын баары айылдагы жаштарга, аялдарга жана мигранттарга санариптик көндүмдөр жана жашыл экономика боюнча билим берүүнү көздөйт. Себеби санариптик экономика азыркы салттуу экономиканын өсүшүнө чоң салым кошо алат. Өлкөнүн өнүгүү жолунда жарандардын 90% керектелүүчү кесиптердин санариптик көндүмдөргө ээ болушу шарт. Айжан Омолдошова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24, Жума Кайрык.